Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүү каналынын катталуучулары! Бүгүн 24 декабрь 2022 жыл. Биз Куршап мал базарына келдик, туугандар. Буюрса, Куршап мал базарынан жылкыларды, чабар аттарды, бээ байталдарды, тайларды тартып көрсөтөбүз. Андыктан колдоо иретинде ушул видеого баарыңыздар бирден лайк басыңыздар. Азыр катар сурай берели. Мунун жашы канча болуп калды? Эки асы. Эки асы. Акчасычы? 100, а, 100 000 сом дейт. Эки асы экен. Каердики? Куршаптыкы. Эки асы экен, туугандар. 100 000 сом деп атам дейт. Аба, канча деп атасыз? 130. Жашычы? Төрт асы болду. Төрт асы, 130 000 сом дейт. Жакшы экен. Ассалому алейкум, канча экен? 120. Жашычы? Быштыбы? А, бышты. 120 000 сом дейт. Мына бир аз канча болуп атат? 100 000. Жашычы? Бир аз жаңасы экен да. Жаңасы, 100 000 сом дейт. Караны көрөлүчү. Кара канча экен? 200, 200 000 сом. Катар сурайлычы. Канча болуп атат, аба? Канча деп атасыз? 110 деп атам. 110 000 сом. Жашычы? Жаңасы болду. Жаңасы болду. Иштери? Бар жогу бар. Бар жогу. Бар жогу. Араба кош, любой кете берет да. Любой жагы. Любой кете берет дейт. Жакшы, 110 000 сом дейт. Жакшы экен. Жакшы, соодаңыз берсин. Каныбекенин аты, Каныбеке минип жүрөт. Канча болуп атат, ака? 200 деп. 200 000 сом. Жашычы? Эки асы. Эки асы. Улагы кандай? Улагы барбы? Булагы бар. Улагы бар. 200 000 сом дейт. Канча экен бул? 120. Жашычы? Үч. Үч асы. Үч асы экен, туугандар. Улакка кандай, чабылганбы? Жок. Иштин ат, иштин ат. Иши барбы? Бар, а? Иши бар дейт. Көрсөтөлү. Канча экен? 110. 110 000 сом. Жашычы? Жазга үч асы болот дейт. 110 000 сом, кеми бар дейт, туугандар. Эми канча экен? А? 40 000 сом. Тай экен да. Сен минген тай канча экен? А, айштан кой. Айштан болот экен да. Канча деп атасыз? 140 000 сом. Жашычы? Жаңасы. Жаңасы экен. 140 000 сом, кеми бар деп, жаңасы деп. Өспүрүмдөрү көрөлүчү. Өспүрүмдү көрөлү. Канча экен өспүрүм? Канча өспүрүм? 140 000 сом. Жашычы? Калтатай. Калтатай? Калтатай экен. 140 000 сом. Каердики? Жаңарык. Жаңарыктык экен, туугандар. Калтатай. Бою деле бий, ушу кыйла эле бий экен. Мына эгасы, мына тарт, тарт, тартып кой, тартып кой. Эгасы. Номер айтып кой. 140. Номер айтып койсоңор ошону. Өспүрүмгө. 77 менен. 17 96 20. Ушул номерге байланышыңыздар өспүрүмгө. Арттан дагы көрсөтүп коеюн. Өзү эле кыргыз жылкысыбы? Өзү эле кыргыз жылкынын балдары дейт, туугандар. Үстүнөн соорларына көрсөтүп коеюн. Алындыбы? Канча болду? Канча дейт? Көп болду. 150. Канча берди? Канча? 150. 150 000 сом. Ассалому алейкум. Тайбы? Тай. 150 000 сом дейт. Калтатай. Калтатай экен да. 300 деп кое бербедим. Ассалому алейкум. Каттап пока. Экен. Ден соолук жакшы экен? Акыры. Ана чекчейет го. Канча бердиңиз, ака? 100 000 сом берип атат. Салат элем го. Алармандар. Карды. Карды жок го мунун. Жеп койдуңузбу? Каминге болсо деле кары чыгат. 100 000 берип атат экен. Бербейт. Ассалому алейкум. Кайлар канчадан болду? 55тен. 55тен, экөө тең эле. Эркек, ургачылар? Эркек. Эркек тайлар 55тен дейт алар. Чоң тайлар экен. Не болду? Тайды канча деп атасыз? 60 кам. 60 кеми бар. Сураштыбы? Сурай элек. Жакшы, сурай элек. 60 кеми бар экен дейт. Бийлер көтөрүлчү. Мына ушул. Би 81ге сатып алдым. Багылган окшойт. Эркек, ургачы экен. Мен тээп аттым да. Бээ канча экен, ака? 60 деди. 60 000 деп атасыз. Канча тууган бе? Билбейм экен бул. Точно билбейм дейт. 60 000 кеми бар дейт. Жакшы. Канча экен бе, ака? 70. 70 000 сом. Ками бар. Кеми болот дейт мына. 70 дейт. Мына эне бала окшойт. Эне балабы, ака? Канча деп атасыз? 110. 110 000 сом. Эне бала. Тай ургач, эркекпи? Эркек тайы менен. 110 000 сом. Тайлар канчадан экен бул? Сизденби? Канча булар? 25 000. Ургач, эркек. Эркек. Ортосундагычы? Жок, анда анан. 35. Мынал делеби? Бул деле 35. Эркек ургачысычы экөө? Экөө тең ургачы. 35тен. Мына 25 дейт. Канча? Тай канча болду, ака? 60. 60. Ургач, эркекпи? Эркек тай экен. 60 000 сом кеми болду. Тайлар канчадан экен, ака? 35тен. Үчөө тең эле. Жок, мына 30. Ол эркек, булар ургач. Мынау эркек, мынау эки ургачыбы? Бул эки ургач. 35тен дедиңизби? 35 000 сомдон дейт. Мына кичинекей тай канча экен? Тай канча экен? Аласыңбы? Телефонго тартабыз, а? Канча, ака? 25 000 сом. Ургач, эркек? Эркек тай экен. 25 экен болду. Алып деп айт. 40 Кайы? миң берем. Сүйлө бирок карап. Канча болду, ака, тай? Тай мынау алынды азыр. Алдыңызбы? Канча болду? 39 миң алынды. 39 миң алынды. 45 бергенге сатабыз. Биз салып сатамыз. 45 000 бергенге сразу сатам дейт. Тай закон это. Бирок мына Тай мырзанын. көрүнүшү эле дагы эле экен, чекчейип. Боло турган тайлар дейт. 40ка бересиң, 40ка. 40ка кам болот экен. 43 миң берип атат, бербейм. 45ке берем дейт. Аскар чалдыбы? Эгер сатылып кетпесе эле, Бакыт ака номери бизде бар. Экран номеринин астында номерге байланыша бересиздер. Ооба, сатылбай калса эле, эгер эмне жерде кетип калса, 45ке берем дейт туугандар. Көрүп турсаңар, чекчейип турат. Аркасы деле бөлүнүп калыптыр го, эмне уже эле чоң аттардай болуп. Жаныбар. Тай канча экен, ака? Тай. 55 деп. 55. Эркек, ургач? Эркек, ургачыбы? Ургач. Ургач. 55 деп атат. Коюн. Бираз ушул жерде, тыгын жерде кыйыныраак болуп калат экен. Тай канча болуп атат, ака? 32 000 сом. Ургач, эркекпи? Өзү эле. Эркек тай. 32 000 сом дейт. Жетимден. Канча болот экен тай? 40 000 сом. Ургач, эркек. Канча? Ургач, эркекпи? Эркек ургачысын айтпай койдуңузбу? Эркек экен. Канча болот экен? 30 миң. 30 000 сом. Ургач, эркекпи? Эркек. Эркек тай. Канча сурады, ака? 27ге бербей. 27ге бербедим дейт. Жакшы, соодаңыз берсин. Тай канча болуп атат, ака? Ассалому алейкум. 35 адам. 35. Эркек, ургач? Эркек. Эркек. Сурадыбы? Сурады 30. 30 беришсе. 30 000 берип атышат дейт, бербедим дейт. Жакшы, содан берсин. Канча болуп атат, атай? 30 кам. 30 кем бар. Ургач, эркек? Эркек. Сурадыбы? Канча беришти? 26. Жакшы, соодаңыз берсин. 26 000 берди дейт, мына бербедим дейт. Тайлар канчадан болуп атат, ака? Кой, жакшы айттым. Чоң канча? 30? Мынаны 30 деп атышат го, мындайларды 35 деп атат. Окшобой калды да. Тай канча болду? Срок көрөйүн. 55. 55. Эркек, ургач? Эркек тай экен. Чоң тай экен. Ушундай, туугандар, бүгүн биз Куршап мал базарынан бээ байталдарды, тайларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып өтүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.